Бүгүн 19 сентябрь 2021 жыл, авторынок Бишкек, Рио мунай базары. Көптөн бери ушул орус унааларды тарта албай келдик. Бүгүн орус унааларга дагы келип жетти кезек. Буюрса, биринчи эле ушул орус унаалардан баштоону чечтик. Ушул жердеги орус унаалар, Нивалар, Лада, Жигули баарын тартабыз. Арасында Нексия бир экилер дагы чыгып калат, аларды дагы кошо тартып кетебиз. Кара түстө ВАЗ 2114 жакшы абалда базарга чыгыптыр. 2011 жылкы, 1.6, расход жүзүнө 5.6, баасы 210 миң сом, кара түстө. Кызыл түстө семерканы көрсөтөбүз. 80 миң гана километр жүргөн, жылы 2007, 1.6 инжектор, 135 миң сом. Эми канчага берип саласыңар муну? 135тен. Форсированный. Инжектор экен да бу, э? Инжектор экен. Биякта дагы бар жакшы Ладаны көрсөтөбүз. 2002 жылкы, 1.5, 135 миң сом. Биякта ак түстө жакшы абалда семерка турат. Жылы 2005, 1.5 инжектор. Инжектор экен. 140 миң сом түшүп беребиз дейт. Бул жерде эки номери бар. Азыр клиенттерге капот ачып көрсөтүп аткан учур экен. Канчага берип саласың? Канчага берип саласың, братан? 130 берсе берем. 130 болсо беребиз деп. 120 беришти. 120 беришти, бербедик. 130 болсо берип салабыз дейт. Биякта дагы бир Лада. Сиздер зеригип калбаңыздар. Зерикпей бизди сабыр кылып күтүп туруңуздар. Баарын тартабыз. Просто ирет менен тарталы деп атабыз. Бул жерде договорный дейт. Договорныйларды тартпай эле өтүп кетели. Биякта дагы бир жакшы абалда 2114, 2010 жылкы, 1.6, 190 миң сом. Номери 0700 90 09 77. Аз ал жагында турабы? Өтөбүз ошол жака. Бул жерде Лада Приора автоунаасы дагы договорный деп жазып коюптур. Номери дагы жок. Россиядан келген ВАЗ 2105, 2008 жылкы, 85 миң километр жүргөн, 1.5, 140 миң сом. Инжектор. Нива Тайга 2009 жылкы, 92 миң километр жүргөн, объем 1.7, 280 миң сом. Номери 709 19 29 59 деген номерде. Анын жанында кызыл түстө семерка 2005 жылкы, көлөмү 1.6, инжектор, 165 миң сом. Номери 706 15 24 05. Бул жакта дагы бир ак түстө семерканы көрсөтөбүз. 2008 жылкы, 1.6, 160 миң сом. Бишкек кабар. Ооба, YouTube'дан. 1.6. Анда биз бул жактагы эме Нексияларды дагы кошо тартып кетели. Бул жерде жакшы абалда Нексия 2. Жылы 2012 жылкы, 1.5 простой мотор, коробкасы механика, 179 миң километр жүргөн, баасы 230 миң сом. 230 миң сом. Бул жерде дагы бир Nexia 2, 2009 жылкы, 1,5, баасын жазбаптыр. Транзит номерде семерка, 2012 жылкы, 1,7, 76 миң гана километр жүргөн, баасы 160 миң сом. Бул жерде ак түстө транзит номерде семерка, 2004 жылкы, 1,6 механика, 180 миң сом дейт. Номери 705 99 07 39. Анын жанында кара түстө дагы бир семерка, 36 миң гана километр жүргөн, жылы 2011, 1,6, центральный замок бар, баасы 170 миң сом, инжектор. Nexia 1, 2006 жылкы, 1,5 простой мотор, 313 миң километр жүргөн, баасы 150 миң сом. Бизден алыстабай туруңуздар, биз бияктагы унааларды көрсөтүп улантабыз. Кызыл түстө дагы бир семерка, 2008 жылкы, 1,6, 200 миң сом. Номери 556 745 979 деген номерде турат. Анын жанында транзит номерде дагы бир 2114, 2008 жылкы, 1,6, 2000 доллар сүйлөшөбүз дейт. Номери бар, чалып сүйлөсөңүздөр болот. Күмүш түстөгү дагы бир семерка, жакшы абалда, 2010 жылкы, 1,6, 180 миң сом. 0999 99 86 21 деген номерде. Кызыл түстө бул Жигули транзит номерде учеттон чыгарып алып келиптир. Жылы 2007 жылкы, көлөмү 1,6, срочно 130 миң сом дейт. Состояниясы жакшы. Байланыш номери 508 21 23 21. Кызыл түстө Nexia 2, 2008 жылкы, 1,6, 165 миң сом. Достор, бул жерде өтө мотору мощный болуп, турбиналарды коюп жасап алып чыккан Жигули чыгыптыр. 45 миң гана километр жүргөн, жылы 2006, коробкасы механика. Көп вложениялар кетти дейт, ошону жазыптыр. Бишкек бар. Ну да, конечно, сильно. Буякта номери бар, 559 360 002. Баасы канча болду? 200 тысяч просим, скидка будет. 200. Покупатель будет. Сколько окончательная цена? Окончательный край. 185 прям край. 185. Оформление с меня, да. 185 миң сом оформлениясы менен өткөрүп беребиз дейт. Номерге чалыңыздар дагы сүйлөшүп көрүңүздөр. Көп акча кетти дейт. Биз кийинкини көрсөтүп уланталы. Биякта дагы бир Nexia 1 транзит номерде, 2004 жылкы, 1,5, 8 клапан, коробкасы механика, номери бар. Канча болду баасы? 120 деп саз. 120 миң сом деп жатабыз дейт. Бул жерде Лада Приора автоунасы Россиядан номери учеттон чыкпай эле алып келиптир. Жылы 2008 жылкы, көлөмү 1,6 механика, пробег 200 миң километр жүргөн. Вложениясы только алдыңкы терезесин алмаштырыш керек экен. Калган жактары жакшы. Сомго канчалык болот? Сомго негизи 110 берсе, берип таштайм. Берип саласың. Номери 509 47 47 01 дейт, э? Ушул номерге чалыш керекпи? Башка вложение барбы? Вложение жок, грузитель замаш керек болду, андан башка. Басып жүрүш. Жок. Бишкекте бар ошол. Көрүп турасыңарбы? Жакшы. Биякта биздин катталуучубуз бар экен. Биякта дагы бир транзит номерде Россиядан келген Приораны көрсөтөбүз. 2007, 1.6, 130 миң сом, срочно вариант бар экен. Номерин жазып аласыздар дагы, ээси менен сүйлөшүп көрөсүздөр. Бул жакта дагы бир жакшы абалда ак түстө семерка. Так, сатылбайбы? Сатылбайт экен, а, кагазы жок экен. Абдан жакшы анда сатылбаса. Биякта эми мына ушу Ниваны көрсөтүп коеюн, азыраак болуп калды Нива. 92-жылкы экен. Көлөмү 1.8, мотору Passat'ык экен. Ошону эске алып коюңуздар. Механика 4 выдох, 200 миң сом. Ошол астындагы номерге чаласыздар. Passat'тын моторун басып коюптур.